Сразу баардыгы болуп кетпейт да эми, ишенем, кийин баардыгы жакшы болот деп ойлойм. Ошо акырын акырындан, аз аздан дагы жаш таланттар чыгып атпайбы. Эми билбейм, биздин чоңдорубуз дагы ушуга көбүрөөк акча салып, көбүрөөк академияларды ачып өнүктүрө турган болсо, бизден дагы кызыгып, чоң чыган футболчулар чыгат деп ишенем да, ошол. Жакшы өнүгүп келатат биздин футбол дагы. Эмне деп айтам, молодцы, алга, даярдыктары жакшы. Футбол көрөсүз э? Дайыма эмес, анда мында көрөм, балдарым кызыгып көрүшөт. Келечеги алдыда го дейм, алда дүйнөлүккө чыгабыз. Биздин футбол оюндары в этом году уже кичине жакшы болду. Көрөсүзбү? Ну, анча эле көп эме кызыкпайм да, кичине мындай көрөм да. Жакшы, быйыл жакшы ойноп, ошо бир аз эме болуп калды, ошо япондордун командасы менен ошо ойноп атканда бир аз, бирок утушубуз мүмкүн болчу, ошо бир аз жетишпей калды. Эмкисине бирок дагы аракет кылса, буюрса, мирге киребиз, жакшылап даярданып. Жок, мындай мен кызыкпайм деле футболго. Мен футбол көрбөйм да. Футбол көрбөйсүз э? Үйдө көрөбү бирок? Балам көрөт, балам көрөт. Баа беришип. Ну, молодцы, ничего, нормально. Алдыга чыгып атышат э? Ооба. Эми ойлойм, дагы утат го кийинкисинде. Ошо. Курама командага демек бааңыз жакшы э? Жакшы, азыр жакшы ойной баштады. Мен багаларга жакшылык каалайм, жакшы ойносун дагы, эмеге чыксын, тиги Токиого эме алсын, олимпийский оюнга жолдомо алсын. Жолдомо. Кыргызстандын футбол курама командасына эң сонун баа берем. Акыркы жылдары Орто Азия чөлкөмүндө өзүнүн мындай ордун таап келе жатат. Аябай сонун баа берем. Демек, чыгып келе. Айрыкча биздин вратарьлерибиз дагы баштагы өздөрүнүн тажрыйбасына караганда көбүрөөк тажрыйба алды. Өткөндө Япония мамлекети менен ойношту, анда дагы эң мыкты оюн көрсөтүштү. Тажикстан мамлекети менен ойношту, анда дагы эң сонун оюн көрсөтүштү. Жогорку баа берем. Алга, Кыргызстан, бар бол! Орточо. Эмне себептен? Орточо деп эсептейм, анткени биз Азияда ойнойбуз, анан Азияда күчтүүлөрүнө киребиз деп эсептейм, бирок Европага жете албайбыз да. Футбол боюнча курама командабызга кандай баа бересиз? Азыр 4+.